Таласта өтүп жаткан улуттук көчмөндөр оюндарынын 4-чү күнү тогуз коргоол, ордо жана бүйүр кызыткан көк бөрү оюндары менен уланды. Өлкөнүн 7 дубанынан жана Бишкек Ош шаарларынан келген командалар биринчилик үчүн беттешип, коноктор менен жан тарткан күйөрмандарга кызыктуу оюн көргөзүп жатышат. Алардын жүрүшү туурасында кесиптешим Айза Камчыбекова. Ордо оюну кыргыз элинин байыркы доордон бүгүнкү күнгө чейин ойнолуп келе жаткан улуттук оюндарынын бири. Ордо деген сөз өзү хандын ордосу, хан сарайы деген түшүнүктү берет. Байыркы заманда кыргыз жокерлери душмандардан коргоону статистикасын үйрөнүү үчүн дал ушул ордо оюнун ойноп келишкен. Мына бүгүнкү күндө дагы бул оюн абдан кызыгуу менен улуу дагы, кичүү дагы муундун арасында ойнолуп келе жатат. Буга далил катары улуттук көчмөндөр оюнунун алкагында старт алган ордо оюнун айтсак болот. Азамат, жакшы. 14 метр болгон тегерек чийин кан, 98 чукой жана бир кошумча оюнчу менен 8 киши. Ура атуу, топ бузуу, кынай атуу, кадамак кадоо, туурумай, чалмай атуу жана чертүү бул ордо оюнуна таандык сөздөр. Учурда оюндун бирдиктүү эрежеси иштелип чыгып, томпой менен гана ойноо каралган. Ошондой эле тыюу салынган эрежелер дагы бар. Буга ылайык жалпы 10 калыс улуттук оюндардын алкагында өтүп жаткан ордо оюнуна калыстык кылып жатышат. Бүгүн 4 команда күч сынашты. Оюнчулардын деңгээли айдан айга, жылдан жылга өсүп баратат. Себеби бул ордону азыр өзүңүздөргө маалым. Школдун спартакиадасы болуп атат, вуздардын спартакиадасы болуп атат. Ошол жерден ойногондор бар. Анан региондордо ушундай федерация, ошондой мугалимдер иштегенине байланыштуу ар бир региондордо азыр бирден экиден мастер бар. Үрүбүз аябай жакшы өсүп баратат. Китеп чыгардык ошо эрежелерге. Китеп чыгарардан мурун региондорго таркатып, иш жүргүзүп, ошолор эреже боюнча анан азыр ошол эреже боюнча акыркы эреже, ошол эреже боюнча оюн жүрүп жатат. Андан тышкары кечээ 18-сентябрда старт алган кыргыз элинин улуттук интеллектуалдык тогуз коргоол оюнунда жалпы 7 турдун 4-ө жыйынтыкталды. Белгилей кетсек, аталган оюндун жыйынтыгы 21-сентябрда чыгарылат. Кыргыз деңгээлде өтүп атат, аябай жогорку деңгээлде. Кыргызстанда бардык областтан эң күчтүү деген командалар тандалып келди бул жерге. Жыйынтыктар жакшы эле пока азыр. Дагы утулуш, бир утулуш, бир утулуш. Эми күндөн күнгө ат майданга толо күйөрман топтоп болуп көрбөгөндөй эмоция тартуулап жаткан көк бөрү оюну тууралуу сөз кылсак. Бүгүн командалар жарым финалга чыгуу үчүн ойношту. Жакшы эле экип атчак аракет кылып жатпыз. Давай, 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 давай. Болго барып, махты алып барып кеттиңиз. Ош облусунан келген көк бөрүчүлөр менен Ысык Көлдөн келген команда жарым финалга чыгуу үчүн таймашып, 4-1 эсебинде Ош облусу жарым финалга жолдомону камсыздады. Алды, алды. Алды, барды. Белгилей кетсек, Бишкек шаары, Талас жана Чүй облустарынын көк бөрүчүлөрү жарым финалда. Бүгүн эми чын айтканда балдар менен чогулуп тактикалар түздүк. Эми көбүнчө жакшы аттарды эс алтайлы деп. Эми бүгүн жакшы аттарды эс алтып, анан башка балдар иштетип, бул жерде жеңдик. Оюндар өтүп жаткан жайларда күн санап коноктордун, күйөрмандардын саны артууда. Буга ылайык иш чараларда 3 жерде өткөрүлүп. Ошол 3 жайда тең массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү иш чараларды чагылдырып, ыктыярчылар топ-топко бөлүнүп, тазалыкты карап, келген коноктордо багыттарды берип, ал эми дарыгерлер дагы керектүү учурда биринчи жардамын көргөзүп жатышат. Ошондой эле спорттук жана маданий иш чаралар өтүп жаткан жерлердин бардыгында күч түзүмдөрүнүн өкүлдөрү тартипти көзөмөлдөдү. Айзагам Чибекова, Жантай Макенов, Пирамида, Талас облусу.